Жолдош чек арачылар! 28-май чек арачылар күнү менен куттуктайм. Бүгүн Балыкчы шаарында чек арачылар күнү белгиленди. Иш чарага шаар мэри Азамат Арнабек уулу жана шаардык кеңештин төрагасы Дастан Аманалиев катышып, мекен чегин кайтарган кызматкерлерди кесиптик майрамы менен куттукташты. Салтанатта куттуктоо сөз сүйлөгөн шаар мэри чек ара коопсуздугу өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн жана тынчтыгынын негизги тиреги экенин белгилеп өттү. Ал ошондой эле бул ыйык милдетти аркалап келе жаткан кызматкерлердин талыкпаган эмгегине терең ыраазычылык билдирип, чек арачылардын ар күнү, ар саат сайын кайратмандык менен тартипке баш ийген күжүрмөн кызматын элдин тынч жашоосунун кепилдиги катары баалады. Биздин кызматкерлерибиз бар себептен биздин чек ара бек турат десек болот. Ошол себептен биз майрамды унутпоо максатында ушу жергиликтүү өз алдынча башкаруу мэриясы келип, ушу чек арачылардын көңүлүн көтөрүп, өзүбүздүн ушу эмгеги сиңген деген төш белгилерибиз бар, ошолорду тапшырып, ардак грамоталарыбызды тапшырып, чогуу бүгүн ушу майрам кечесин уюштуруп майрамдап атабыз десек болот. Ар дайым ушу мекенибизге, мамлекетибизге кызмат кылып, өзүлөрүнүн кызматтарын так аткарып жүрө бериштерине Кудайым күч кубат берсин демекчимин. Мекенге өз өмүрүн арнап кеткен баатырларыбыз бар. Ошол баатырларыбыздын дагы эч качан кыргыз элинин элесинен эч качан өчпөйт. Шаардык кеңештин төрагасы Дастан Аманалиев жана эл өкүлү Асыл мырза Эсенторов да куттуктоо айтып, чек арачыларга бекем ден соолук, тынч кызмат жана үй бүлөлүк бакубат жашоо каалашты. Күнү түнү көз ирмей мекен чегинде кызмат кылуу ар дайым каарман адамдардын асыл иши болуп келген. Анткени мамлекеттик чек арасын кайтаруу татаал жана жоопкерчиликтүү иш. Ошол эле учурда ардактуу милдет. Чек арачыларыбыздын каармандыгы жана мекенчилдиги өлкөбүздүн коопсуздугунун кепилдиги. Мекенди коргоо, чек араны кайтаруу жана ар бирибиздин тынчтыгыбыз, сиздердин эрдик, бул өз ишиңиздерге болгон терең жоопкерчилик жана берилгендик үчүн бул чоң сый урматка татыйт. Ар бириңиздерге бекем ден соолук, бакубат жашоо, үй бүлөңүздөргө тынчтык каалайм. Иш чаранын жүрүшүндө Балыкчы шаардык мэриясы тарабынан кызматтагы өзгөчө жетишкендиктери жана берилгендик менен аткарган милдеттери үчүн эмгек сиңирген төш белгиси Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматынын чек ара кызматынын 2064 аскер бөлүгүнүн командири подполковник Алмаз Исраиловго ыйгарылды. 28-май чек арачылар күнү менен баардык чек арачы кызматынын ардагерлерин биринчи, андан кийинки жокерлерди, баардык офицерлерди бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Баарыбызга ден соолук, узун өмүр, иштеринде ийгилик болсун.